Метеорология негизинен латин тилинен бизчи которгондо жер атмосферасын аныктоо илим деп которулат экен. Ал эми 2017 жылы Кыргызстанда дегеле дүйнө жүзүндө кандай аба ырайы күтүп турат деген суроо сизге да кызык болуп турса, андай бизге атайын аба ырайыны болжолдоо боюнча башкы адис бөлүмүнүн башкы адиси Улкан Сүйөркул абай келип отурат. Саламатсызбы. Кутман атаңыз менен. Сиз иштеген жумуштун негизги маңызы менен тааныш болсок жакындан болжолдоо бөлүмү. Негизи кандай иштерди алып барат? Эми бизден биринчиден метеостанциялардан маалыматтар келип түшөт. Ар бир күндө 8 жолу бизге эмне десем болуп аткан фактически погодаларды жөнөтүп турат. Ошонун негизинде биз Европейский центрден прогностический карталарды алабыз. Ошолордун негизинде 3 күнгө, 5 күнгө прогноз түзүлөт. Улканчик, айтсаңыз, менин баамдашымча, акыркы жылдары аба ырайынын айтылышы, маалыматы барган сайын так болуп баратат. Түзгүчү Кыргызстанда себеби мурун аба ырайы мындай жөн эле кээ бирде көп учурда бир аз жаңылыштык менен айтылат эле. Менин оюмча бул жаңы техниканын жамгыр жаайт десе жаабай калып э мисалы. Бул көп болот эле. Менимче бул жаңы техниканын пайдалана башташы менен өзгөрүп жатабы деги эле ушул сиз иштеген борбордо. Ошонун да себептери болсо керек. Дагы кандай себептер болушу мүмкүн? Азыр эми бизде модельдер иштеп атат. Европейский модель, японский модель, ошондой эле БРФ деп. Ошол 3 центрден бизге мындай математический расчеттор келет. Ошолордун негизинде анан ал прогностический карталардын негизинде прогноз түзүлөт. Анан фактический погода, приземный картабыз келет. Анан высотный 500, 700, 850 деп милибардан станциялар менен жер шарынын жарым жер шарынын данныйлары келет да. Бизге эгер батыштан келатса, батыштан келаткан кандай атмосфералык температура, давлениялорун карайбыз. Ошондой эле фронт кандай келатат, ошолорду карайбыз. Бүгүнкү негизги биздин темабыз кош келдиң жай деп алдык да. Ал эми 2017 жылы жай кандай болот, аптаптуу болобу? 40 градустан өйдө болот да, жогору болот. Өзгөчө ысык болот деп имиштер келип атат бизге. Көрсөтүү жакшы болот. Ошону так айта албайбыз, анткени бул маалымат божомолдуу маалымат, баары эле билет. Эми июнь айы болсо 2-3 градуска жогору келди орточо температурасы. 12-22-24 градус деп орточо температурасы. Түнкүсүн 10-15 градустан 16-21 градуска чейин өзгөрүлүп турат деп. Ал эми күндүзү болсо 25-30, кээ бир күндөрү 31-36 градуска чейин көтөрүлүшү күтүлөт деп келди да. Эми мунун негизин айтсак, эң жогорку температура 40.9 градус болгон 2005 жылы катталган Бишкек шаарында. Эми мындай 40 градуска чейин ысык болушу дагы мүмкүн. Эми алар кайсы процесстерде болорун жакындаганда 3 күнкү жана 5 күнкү маалыматыбызда айтып кетебиз да. Анткени каяктан келатат воздушный массабызды биз прогностический карталардан көрүп анан айтабыз. Эгер түштүк Иран, Афганистан жактан келаткан болсо, анда аба ырайы ысык болот. Эгер түндүк батыштан келе турган болсо, бир аз салкыныраак болуп, температура төмөнүрөөк болот да. Ошол процесстерге карап айтабыз да. Кечэ жакында Москва шаарында анан кайталанып бизде дагы мындай күтүлбөгөн жерден бороон чапкын болуп, көп учурда баягы дарактар 16 ашык дарак Бишкек шаарында жыгылды. Бул шамалдар кайдан пайда болуп жатышат? Биз мындай жөнөкөй тургун катары кызыктуу болуп жатат, кайталанышы мүмкүнбү же анын келиши? Батыштан келген өткөндө западный отражение болду, ошонун негизинде берилди. Биз шашылыш билдирүү чыгарылган, ал жөнүндө 17-22 метрге чейин жетет дегенбиз. Бирок Кара Балта шаарында 28 метрге чейин жетти. Бак Кызыл Адыр метеостанциясы Кара Бура районунда 25 метрге чейин жетти. Эми шамалды айтыш өтө эле кыйын болуп калат. Локальный метеостанциясы жок жерде дагы болуп кетиши мүмкүн. Анын синоптикалык процесстерге карап. Бирок биз шашылыш билдирүү бергенге аракет эле кылабыз. Улканчик, айтсаңыз, балким сизге толуктуу тиешелүү элебиз, бирок кече жакында WhatsApp приложениеси аркылуу, мобилдик тиркемеси аркылуу көп колдонуучуларга мындай шашылыш маалымат жөнөтүлгөн. 31 майда күтүлбөгөн жерден шамал болот, бороон чапкын болот, дагы көптөгөн табигый апааттар болот депчи. Бирок чын чынына келгенде бул маалымат жалган болуп чыкты. Муну кече жакында журналисттер байликтеп чыккан экен. Чындап эле
тура так маалыматты жөнөкө тургундар кайсы булакка ишенип алышы мүмкүн? Кайсы булакка айтса 0860 деп биздин өзүбүздүн эмебиз бар. 3 күнгө прогноз берилет. 0860 андан тышкары эмеде метеостанциялар угат. Рул чистота 5130 килогерц деген чистотабыз бар. Ошол жактан прогнозду 3 күнгө берилет. Күн сайын саат 1-ден 1.15 чейин алсаңдар болот. Андан тышкары метео кыргыз метеого кирип өзүбүздүн сайтыбыз бар. Ошол жактардан 5 күндүк анан предварительный 7-8 күнгө божомолдоо эле берилет. Жаан жаайт же болбосо абанын температурасы төмөндөйт, жөз көрүлүп турат деп ошондой берилет. А так 5 күнгө температуралардан бери жазылып, шамал болсо шамал багытынан бери жазылып, ылдамдыгынан бери жазылып берилет. Илгери ата бабаларыбыз ушул илим пайда болоого чейин дейли. Мисалы пияздын сырты калың болуп калса, кыш деген аяк ызгаар болот экен. Ошондой эле ай жылдыздар ай жатып калыптыр деп ушундай сыяктуу нерселер болчу, жаанчыл болот экен деп дал келүүлөр болобу? Сиздин практикаңызда кандай болду эле? Андай деле кылбайм, анткени бизде азыр техника өнүккөн, моделдерге гана ишенип, моделдер менен иштейбиз. Айды карамай жок. Акыркы күндөрү ушундай имиштерди да угуп калып атам. Мисалы биздин Бишкек шаарынын аба ырайы жакынкы арада Москва шаарыны кандай болот деп. Мисалы ызгаардуу, суук болот кышы, нымдуу болот деп. Ал өзүнүн кандай десем, эгер батыштан келе турган болсо кээде кирет. А эгер ал өзүнүн северный фронтальный зона менен кетсе, Казакстан менен эле кетип калат, бизге келбейт. Бизге көп учурдан түштүк батыштан, батыштан келет. Эмне могу кийинки жумабыз бир аз түндүк батыштан келген себептен бир аз температураларыбыз төмөнүрөөк. Төмөнүрөөк болот э. Айтыңызчы эми көл жергеси, себеби мына аз күндөн кийин 2 жумадан кийин кайрадан көл сезону башталат. Биз Кыргызстан адаттагыдай миллиондогон туристтерди чет өлкөдөн күтөбүз. Негизинен жайкы сезон көл үчүн анчейин башка туристтик сезондорго салыштырмалуу өтө кыска өтөт. 90 күн жай болсо ошонун ичинен 60 ысыгыраак болот дагы 30 күнү ар дайым эле шөрлөп жаап тура алат көл жергесинде. Быйыл кандай прогноздор күтүлүп жатат? Эми көлгө прогнозду түзөбүз 3 күнгө 5 күнгө ошондой эле. Алда кыска аралык, кыска мөөнөт үчүн. Кыска мөөнөт үчүн эле. Анан кийин бир айлык предварительный прогнозубуз түзүлөт, бирок анын эмеси оправдываемость аябай эле төмөн деп айтсак болот. Анткени ар бир фактический погодага карашыбыз керек, условияга карашыбыз керек, каяктан келет агым. Анан кийин көлдүкү өзү нымдуу болуп, көл бар үчүн өзүнөн өзү эле конвективный болуп эле жаан жаап кетет да. Ошондо температуралары да төмөндөп кетет. Демек эми көлдүн өзүнүн эмеси болсо керек, погодага карабай эле түшкөн адамдар түшө беришет. Демек объективдүү айтыла турган маалымат бул кыска аралыкта 3-5 күн аралыгы гана айтылат. Так маалымат э. Ыраазычылык билдиребиз сизге. Главнее всего погода в доме дешеби э? Ар дайым үйдөгү аба ырайыңыздар жакшы болсун, асманыбыз ачык болсун дейли. Табият бизге берген айрым сюрприздерден мындай маалымат эртерээк айтылат деп айтып кетти Улкан эжекебиз. Кээ бирде сакт бололу, кээ бирде камданып жүрөлү, бирок көп учурда асманыбыз ачык болсун. Бакыт көйнөгүн чечип эле ишенеле колубузда мындай бакыт кол чатыры болсун. Дагы бир жолу эскертүү өтөлү, бүгүн бизде конокто аба ырайын болжолдоо боюнча бөлүмүнүн баш кадиси Улкан Сүйөркулов эжекебиз болду. Ыраазычылык билдиребиз сизге. Биз болсо эфирде улантабыз мыкты маанайда.